Кызмат саякат Умра компаниясы, Тез Кабар медиа компаниясы менен биргеликте Умра сапарын уюштуруп жатат. Бул Умра сапары деген өзү негизи ушул түшүнүк боюнча кичине жооп берсеңиз, Умра сапары кандай? Умра бир ибадат. Биздин мазхабта сүннөтү маккада болгон бир ибадат. Мадинаи мунаварага болсо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын коногу болгону барабыз. Умра сапары негизи бир жумага барса болот, 10 күнгө барса болот, бир айга барса болот, бирок биз орточосун алып 14 күн кылып койгонбуз. Пакет 14 күн. Пакет 14 күн кылып койгонбуз. Мадинаи мунаварада 3 күн, Макка мукаррамада 11 күн болот. Ассалому алейкум. Кандайсыздар урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Менин аты жөнүм Абдулбасит Билалидин уулу. Биз бүгүн Тез Кабар медиа компаниясы сиздерге Кызмат Саякат деген Умра компаниясын тартып көрсөтмөкчүбүз. Бул Кызмат Саякат Умра компаниясы Тез Кабар медиа компаниясы менен биргеликте Умра сапарын уюштуруп жатат. Ошону сиздерге кененирээк маалыматты бермекчибиз. Биз азыр ушул Кызмат Саякат Умра компаниясынын Бишкектеги негизги чоң кеңсесинин алдында турабыз. Дареги мындай, биз турган көчө бул Иса Ахунбаев көчөсү. Бул тарабы күн чыгыш тарабы. Сиздер эгерде Советский көчө тараптан Ахунбаев менен күн батышты карап келгениңиздер деле, бул көчөсү Токтоналиев көчөсү, илгерки Душанбинка көчө болуп калат. Ушул Душанбинкага жетпей, мынал оң тарапта, мынал бурчта Умра компаниясы деп жазылып турат. Туугандар, сөзсүз түрдө руханиятка күч кубат керек. Жана ибадаттардын эң абзели болгон, жана жерлердин эң ыйык жери болгон Мекке шаары жана Медина шаарларын өзүңүз көзүңүз менен көрүп келгиңиз келсе, Умра сапарын анда биз менен чогуу аткарыңыз. Буюрса аябай пайдалуу жана тажрыйбалуу ажы башчылар бар экен. Аны сиздерге кеңседен кирип, бул Кызмат Саякат туристтик компаниясы, Умра компаниясынын жетекчилиги менен бирге сиздерге чагылдырып көрсөтмөкчүбүз. Анда эмесе жүрүңүздөр. Туугандар, биз Кызмат Саякат Умра компаниясынын кеңсесине кирип келдик. Бул жерде мынал жигиттер баары кызмат экен. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Кош келдик. Ажеке барбы өзүңдө? Машалла, машалла. Келген күндөр кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Жолуңуз жакшыбы? Келиңиздер жакшыбы? Келиңиз жакшыбы? Келип калдыңыз. Алхамдулиллах, рахмат, Алла разы болсун. Умра сапарынын баштапкы группалары башталды. Умра сапарын баштадык, буюрса иншалла. Анын жөнүндө кеңири байып курабыз. Ошол үчүн мен сизди отургузуп алып эле кыйнабастан жакшы маалымат берейин. Биз сизге даярдап койгон атайын белегибиз бар. Ошол үчүн буну кийип алайлы, анткени мен кийип алдым, экөөбүз окшош болуп туруп. Умурага бараткандай болуп. Умурага бараткандай ошол сезимдерди жашап, эң жакшы түрдө сүйлөшөлү иншалла. Машалла. Мынакей туугандар, ушундай жилеттерди кийип алат экенбиз умурага барганда, себеби дегенде баякы адамдар дайым таанымал болуп турат. Бир формада жана андай бири биринен адашып кетпейт. Жакшы экен. Өзүңүз өтөрүңүз анда. Келиңиз, сасым, келиңиз. Кандай санан? Иштериңиз жакшы болуп атабы? Өзүңүз кандай? Жакшыбы? Алхамдулиллах. Шүгүр, алхамдулиллах. Алла разы болсун келгениңиздерге, өтө кубандык. Аллахым келген кадамыңыздарга берке берсин иншалла. Өтө жакшы, өтө сонун болду. Машалла. Өтө жакшы. Туугандар, бул Умра компаниясы негизи бир нече жылдан бери иштеп келатат. Мен билишимче бир 15 жылдай болуп калды. Ооба, ошондой болуп калды. 15 жылдын тегерегинде иштеп келатат. Эң алгачкы компаниялардан жана мындай сапаттуу тейлөө жагынан дагы алдыңкы орундарда жүргөн компаниялардын бири. Негизи өзүңүздүн аты жөнүңүздү айтып, анан бул компания тууралуу кыскача маалымат берип койсоңуз, көрүүчүлөр билиши. Рахмат, рахмат. Менин аты жөнүм Нарматов Абдулвахид Аманиллаевич. Өзүм Баткен облусунун Кадамжай районунун Айдеркен шаарчасынан болом. Бул биздин компания 2007 жылдан бери кызмат көрсөтүп келет. Ошол жылдан бери көптөгөн умрачыларыбызга кызмат көрсөтүп, көптөгөн умрачыларыбыздын дубасын алып келип атабыз иншалла. Жакшы экен. Бул умра сапары деген өзү негизи ушул түшүнүк боюнча кичине жооп берсеңиз, бул умра сапары кандай? Умра бир ибадат. Биздин мазхабта сүннөт маккада болгон бир ибадат. Умрага барганда Мекке мукаррамада Алла субханаху ва тааланын коногу болгону барабыз. Мадинаи мунаварага болсо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын коногу болгону барабыз. Ошол жерге барып Аллага жалбарып пайгамбарыбыз шафаатын үмүт кылып өзүбүздүн кылган күнөөлөрүбүзгө тоба кылып балдарыбызга, бала чакабызга, өзүбүзгө дуа кылып
ibadat kılıp geliyoruz inşallah. Bu bir ibadat. Bizim mazhapta bir ibadat. Demek kebir körüçülür umra dese oşal Mekke'ni körüp geliyor, cebir Medine'ni körüp geliyor deyip, bırak negizi bu cevapkerçilik diyor ibadat deyip. Sözde cana kaylanıp kıdırıp geliyor, cer körü emes. Cer körümen birgelikte oşal ibadatta köngül bulu deyiniz. Cer körümen birgelikte dinimiz yaralgan, dinimiz törölgön, İslam dini törölgön, İslam dini baştalgan Mekke şaharını, cana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ömrünü ötkörgön Medine şaharını oşol tarıhtı elestetip, oşol kündördü jaşap, Peygamberimiz jürgön jerlerin barıp körüp kelüü bir oşonday bir sapaarda bul. Oşonday bir ibadat. Ар бир үзгө насип кылсын иншаллах. Ар бир көрүүчүгө умрага барып келүү насип кылсын иншаллах. Амин амин. Алла разы болсун иншаллах. Кыргызстанда жашаган ар бир жараныбыз, негизи дүйнө жүзүндө жашаган ар бир мусулман бир канча жолу барып иншаллах ошол жерге ибадат кылып келсин. Жакшы экен. Ажеке негизи бул умра сапары бир жыл бою болобу же кээ бир айларда болбой деле калабы? Кайсы убакыттарда умра кылынат? Негизи билесиз, бир жылда умра сапары бир жылдын ичинде болгон 2 ай гана болбойт. Болбой. Бул учурда ажылык амалы болот. Онун сыртында бир жылдын ичинде 10 айдын ичинде умра амалына барып келсе боло берет. Умра ибадатына барып келсе боло берет. Жакшы. Анан бул умрага барардан алдын кандай даярдыктар болуш керек адамдын өзүнүн? Эми эң маанилүүсү умрага барардан алдын руханий жана материалдык жактан өтө жакшы даярданыш керек. Анткени ал жерге барганда Мекке мукаррамада Аллах тааланын коногу болуп баратабыз. Бизде эле мисалы дүйнөдө бир жерге конокко барсак жасанабыз, даярданабыз, жакшы кийимдерди киебиз, ниет кылабыз, ниет кылабыз деп өзүңүз айтмакчы. Ол жака биз Аллах тааланын коногу катары барып атабыз да. Ошол үчүн обязательно бул жактан намаздарды окуп, колдон келишинче билген дубаларыбызды окуп, ал эми Мадинага барганда пайгамбарыбызга салам алып барабыз. Пайгамбарыбызга барардан алдын көп салават айтышыбыз керек. Аллахумма салли аля сайидина Мухаммадин ва аля али сайидина Мухаммад деп салават айтып, ибадат кылганы барганыбыз үчүн жакшылап даярданып барсак, колдон келишинче даярданып барсак, ошол жердин абасын өтө жакшы деңгээлде пайдаланып өзгөчө бир ибадат кылып келебиз. Руханиятты байытып келебиз, а? Руханиятыбызды байытып, ички дүйнөбүздү байытып, өзгөчө бир ибадат кылып келебиз, өтө жакшы болот. Иншаалла, иншаалла, жакшы. Анан ажеке бул умра сапары канча күнгө уланат? Канча күн болот? Умра сапары негизи бир жумага барса болот, 10 күнгө барса болот, бир айга барса болот, бирок биз орточосун алып 14 күн кылып койгонбуз. Пакет 14 күн. Пакет 14 күн кылып койгонбуз. Мадинай Мунаварада 3 күн, Макка Мукаррамада 11 күн болот. Бул эми ортосун алганбыз да, биз ошондо Мадинада 3 күн жакшы ибадаттар болот, ал жерде тарыхтарда айтылат. Анан калганы Макка Мукаррамада дагы таваф кылып, ошол жерде жакшы амалдарды аткарып келебиз. Жакшы. Сөзсүз түрдө дагы белгилеп айтып кете турган нерсе туугандар, бул компаниядагы ажы башчылар эң тажрыйбалуу, илимдүү, билимдүү алым балдар, жаш балдар алып барып келишет экен. Аны деле сөзсүз түрдө эске алып коюңуздар. Жана да биздин келерки чыгарылыштарды ушул кызмат саякат менен Тез Кабар медиа компаниясы биргеликте уюштуруп жаткан умра сапарыны жөнүндө биздин келерки чыгарылыштардагы күзөтүп, тыңдап көрүп туруңуздар. Буюрса сиздерге кененирээк дагы маалыматтарды умра кантип жасалат, аны дагы кийинки көрсөтүүлөрдө буюрса. Иншалла, иншалла. Айтабыз. Жакшы экен ажеке. Анан өзүңүздөр жакшы билесиздер, мынал бизде Кыргызстанда умра компаниялары көп, бирок бул сиздердин ушул кызмат саякат умра компаниясынын башка компаниялардан өзгөчөлүк жерлер барбы? Бар, мына албетте бар. Мен сиздер муну бир канча сөз менен айта кетейин. Биздин кызмат саякат умра компаниясы дүйнө жүзүндө кызмат көрсөткөн эл аралык компаниянын Кыргызстандагы өкүлү болобуз. Дүйнөнүн 30дан көп өлкөсүндө кызмат көрсөтөбүз. Ошондой катарында жакынкы Казакстан, кошуна мамлекет, андан кийин Орусия, андан кийин Тажикстан жана Европа мамлекеттери, Америкада, Европа мамлекеттеринде кызмат көрсөтөбүз. Жакшы экен. Анан бул умрага баруу үчүн кандай талап шарттар бар? Азыркы учурда негизи эч кандай шарт жок. Пандемия учурунда бир аз шарттар болчу. Алар баары алынды, чектөөлөр бар, алар баары алынды. Азыр эч кандай чектөө жок. Азыр 2 жаштан, башта 1 жаштан 90 жашка чейинки загранпаспорту бар ар бир жараныбыз барып умра амалын аткарып, эң жакшы түрдө ибадат кылып келсе боло берет. Эч кандай чектөө жок. Сөзсүз түрдө туугандар, бул умра сапары бул ибадаттан тургандыктан, ал жерде ден соолугу сак болуш керек. Бирок эми
Кээбир ата-энелер, баягы бут ооругандар болсо, ал жерде сөзсүз түрдө аларга жардам көрсөтүлүп, коляска, башка эмелер бардыгы болот. Ошондуктан эгерде сиздер өзүңүздөр барам же болбосо ата-энелериңиздерди жөнөтөм десеңиздер, дал ушул компания, бул компания боюнча көптөгөн дагындай рахматтарын айткан эмелер бар, жарандарыбыз бар. Ошондуктан сиздер ата-энеңиздер жөнөтсөңүздөр дагы буюрса жакшылап алып барып, сонун эстен кеткис кылып бир сапар уюштуруп берет деген иншалла ниеттебиз. Жакшы экен. Рахмат ачыга сөзүңүздү бөлүп, ушул жерде мен бир толуктап кетейин. Азыркы сурооңузга эме жооп берип жакшылап толуктап кетейин. Биздин артыкчылыктар бир канча нерсе дедим, ошонун бирөөнү айтып калдым. Ошону толуктап кетейин мен. Айта бериңиз. Эң биринчи артыкчылыгыбыз бул биз эл аралык компания болгонубуз. Эл аралык компаниянын Кыргызстандагы өкүлүбүз. Экинчи биздин артыкчылык бул биз тандаган ажы башчылар жаш, энергичный, билимдүү ажы башчылар. Ар бир ажы башчыны биз алдын ала даярдап, ошол жага барып аткара турган ибадаттарды ал өтө жакшы билип, даярдан өтө жакшы даярданат. Экинчиси биз ал жака барган умрачыларыбыздын баарын жамаат менен биргеликте ибадат кылабыз. Анткени билесиз, айылдан барган же болбосо узак жерден барган, алыска көп чыкпаган аталарыбыз, апаларыбыз, жашы өтүп калган аталарыбыз, апаларыбыз болсо, ал жерде кыйналып калат. Ошол үчүн биз ибадаттын баарын чогуу аткарып, билбегенине үйрөтүп, ошол жерде ибадаттын баарын чогуу аткарабыз. Андан кийинки биздин дагы бир өзгөчөлүк бул бизде радио гид кызматы бар. Ал кандай кызмат азыр? Ал биз бир гана бизге тиешелүү болгон жакшы бир кызмат. Бул кандай кызмат десеңиз, бул наушник болот. Ар бир умрачыда наушник болот. Ажы башыбыздын колунда микрофон болот. Бул аппарат 300 метрге чейин тартат. Мисалы, мына дуа китепте жазылган дуаларды ажы башчыбыз ачып алып, ичинен кайталап кете берет. Умрачыларыбыз ошонун артынан жетишкенче ошол дуаларды кайталап кете берет. Машалла. Демек бул кыйкырып, акыркылар укпай калып андай болбойт. Жок, андай нерсе болбойт. Ошол нерсени алдын алуу үчүн биз ушул аппаратты колдонобуз. Бул умрачыларыбызга өтө жеңилдик болот. Анткени умрачыларыбыз кыйналбастан эми баягы дуаларын кайталап, укканда кайталап чоңой болот, ошонун артынан кайталап бара берет. Жакшы экен да, туугандар. Ар бир адамдын камын көргөн компания экен. Эми ошол жерде сөзүңүздү бөлдүм, дагы бир андан башка дагы бир биздин бир өзгөчөлүк, биздин өзгөчөлүк Мадина Мунаварада, Макка Мукаррамада гостиницалар турларыбыздын баары тамак аш менен. Тамак аш менен уюштурганбыз. Анткени тамак ашы жок ал жака барып алсак кыйналып калат умрачыларыбыз бир аз. Көбүнчөсү мына жашы өтүп калган умрачыларыбыз ал жака барганда жакшы тамактанбаса ибадатын жакшы кыла албай калат. Ошол үчүн биз ибадатка басым жасап Мадинада жана Маккада тамак аш уюштурганбыз. Тамак ашыбыз светский стол, турецкий кухня, ондогон тамактан түрлөрү бар. Бул жерде диетический тамак, ошол жерде баягы ден соолукка пайда беретин витаминдерге бай болгон өзгөчө тамактар менен светский стол болот. Ошондон тойгоча жеп алып, ибадатын чуркап-чуркап ибадатын кыла берет. Андан дагы бир өзгөчөлүк дамла, Мадинада, Маккада биздин атайын кызматкерлер бар. Ошол жерде бизге кызмат кылган атайын кызматкерлер, 50'den ашык кызматкерлер бар. Булар биздин ар бир гостиницанын ошол биринчи этажында отуруп, 24 саат ошол жерде жирный болот балдар. Умрачыбыздын кандай бир суроо болсо, ошол суроону сразу ошол жерде чечип, кандай проблема болсо, ошол проблеманы чечип, умрачыларыбызга кызмат кылат. Дагы биздин бир артыкчылык бул бир сапардан бир умрага барганда билесиз 2 жолу 3 жолу умра кылса болот. Ошону 3-4 жолу умраны акысыз кылып беребиз биз. Машалла. Аны кандай кылабыз? Жамаат менен биргеликте мисалы Жирани деген миқат бар, Жираниден, Худайбиядан, Танаимден, Танаим умраларын жамаат менен алып барып, ошол жерден 2 ракет намазын окушуп, ихрамга келишип, андан кийин келип умра амарын аткарышат. Машалла. Бул дагы бир бизге тиешелүү болгон бир өзгөчөлүк. Андан кийинки бир өзгөчөлүк болсо, Меккеде жана Мадинада аэропортто биздин адамдар бар. Аэропортко түшөрүңүз менен сизди сразу күтүп алат, ошентип сизди узатып коет. Күтүп алып жана узатып коет. Өзгөчө бир өзгөчөлүк бул да. Машалла. Бул эми бул баягы кошумча өзүңүздөрдө балдар бар деп атпайсызбы? Эми бул баягы ажы башчыларга дагы жеңил болот экен. Ажы башчыларга өтө жеңил болот. Бул өзүңүздөрдүн компанияңыздын өзгөчөлүктөрү бул. Бул бизге тиешелүү болгон өзгөчөлүктөрү. Демек ал жерге барганда кыйынчылык болбойт экен. Эч кыйынчылык болбойт. Анткени ал жака барганда да ушул Бишкекте же Кыргызстаныбызда кандай жүрсөк, ал жерде да ошондой жүрөт. Анткени биздин кайсыл жерде болбосун кызматкерлер бар. Кандай бир көйгөй жаралбасын, сразу барып ошол жеринде
çeçip umraçılar özga kızmat kürsütet. Maşallah. Öte cahşı. Sonun. Yemi daha bir soru. Bu umrağa barıp kelü aksı tölümü kança olup olan? Hazırlık uçurda oşol büt bar kamtılgan bizim comfort degen paket bar. Oşol paketin bağısı 1550 dolar. Bu 1550 doların içinde emine kiret deseniz bu yerden barıp kelü uçak bileti, ondan kiyin viza, transfer, tamak açtar, ekskursiyalar büt bar oşonun içinde kamtılgan. Andan sırtkari hiç kandı yakça tölünmeyiz bizde. Bol bana 1550 dolar tölüysüz, oşol menen barıp 14 gün ibadat kıl kelebiriz. Anın sırtında eğer bir özünüz janağı padarık alam deseniz, ya bolsa özgöçö nerselerde alam deseniz, gana oşol orgağın akça korotos, andan başka akça korot boyuz. Yakşı. Hacık Emnon, siz bir top çoğulu umrağa barğanız, tajribanız var. Emnon şul umraçlar, canı baravatkan adamlar, eğer de belek bekçek, yol bolsam, daha bir koşunca bir dekiler de alağız, balaçak ağızga dese, uşuğa bir çamada kança akça alı olsa olu, dar bir adam çı? Emi, alcağa barıp, astımını alıp bile tırman nerselerimiz, zamzam su benim bu kurma. Zamzam su da biz beleke bereviz. Kurmanın dağı kança alıp, eğer özünün kudretimiz kançağa jetse, o şunca kurma alıp geliyoruz. Anın sırtında dağın eğer balaçak ağızga, jana atalar uzapalarız, nevrelerge, tasbiye, jay namaz, uşu uşuğun padarkalar dalat, uşularga korotkonu bir en azında bir 200 dolar bolsa jetet. 200 dolardan jogoru emi kim kança korotu al özünün erki. Birok bir 200 dolardan jogoru akça özünün jeke korotusuna kerek bolot. Jakşı. Anan uşul misalı belek bekçek demekçi bul misal umra ziyaratında kaytarga jakın özü uşunda bir alıp arıp jakşı jerlerdi körsötüp uşul jerlerden alsanızlar bolot, arzanıraak bul jer dep körsötösüzdör da. Abizatna abizatna bizim gitterimiz uşul jerde umra başçılarıбыз alıp jürgöndө arzan jerlerди körsötüp kurma кайсыл жерден арзан ошону көрсөтөт, андан кийин жана белектер кайсыл жерден алыш керек аларды көрсөтөт. Бүт баарын көрсөтүп, ошо биздин дагы бир өзгөчөлүк, ошол ажы башчыларыбыз умра сапары боюнча 24 саат умрачылардын жанында болот. Машалла, өтө жакшы. 24 саат умрачылардын жанында болуп, кандай көйгөй болбосун, кандай түшүнбөгөн жер болсо, ошолорду баарын түшүндүрүп берип, проблемасы болсо чечип берип, кызмат көрсөтүп, эгер ибадат кылганды билбесе үйрөтүп өтө жакшы түрдө бир уюштуруп беребиз иншалла. Жакшы экен. Анан ажеке мына азыр буйурса тез кабар медиа компаниясы жана кызмат саякат туристтик компаниясы менен биргеликте умра сапары уюштурулуп атат. Ушунун ал датасы кайсы күнгө коюлуп атат ошондо? Алла ыраазы болсун ажеке, өтө жакшы бир эмени айттыңыз. Буйурса октябрдын 12-синде жолго чыгабыз иншалла. Тез кабар жана кызмат саякат умра компаниясы чок уюштуруп жаткан умра сапарыбыз октябрдын 12-синде аткарылат. Октябрдын 12-сиге чейин урматтуу жарандар умрага барам, тез кабар менен барам жана кызмат саякат менен барам десеңиздер, батыраак катталыңыздар, орундарыбыз чектелүү, ар бир жараныбызды күтөбүз иншалла. Жакшы экен. Анан дагы бир суроо, тактай турган суроо ажеке. Бул жарандарыбыз каталган келгенде бул кеңсеге келишет да, мына Бишкек шаарынын ичиндеги чи. Анан ошондо жалгыз паспорту менен келип эле бул жерден катталып төлөм да ушака төлөйбү же кандай кылат? Эми төлөмдөрүбүз да жеңил. Биздин банктарда счеттерибиз бар. Кайсыл бир банкка которуп койсо да болот, же болбосо алып келип бияктан төлөсө да болот. Кандай ыңгайлуу болсо бизге боло берет. Толук суман бир төлөйбү же жарым бир төлөп кийин дагы төлөйбү? Шартына жараша. Аны келсе сүйлөшөбүз. Ар бир жараныбыз келген ошол кеткичекти башында бир аз төлөп ошол сапардын алдында баарын төлөп койсо болот. Сонун экен, өтө сонун. Анан дагы бир суроо, бул жарандарыбыз эми бизди көптөгөн мамлекеттерден көрүп турат. Негизги мына Кыргызстандын ичинен барабыз деген жарандарыбыз. Бул эми Бишкектеги кеңсеңиздерди көрсөтүп атабыз да. Анан башка областтардан барам дегендер кандай кылат катталуу үчүн? Биздин Кыргызстан боюнча ар бир облусубузда эмелерибиз бар, өкүлдөрүбүз бар. Мисалы Ошто, Баткенде, Өзгөндө, Жалдыбатта, кайсы шаарда болбосун биздин өкүлдөр бар. Ошто офисибиз бар. Ошол жака кайрылса болот, же болсо бизге кайрылса биз ошол жака жөнөтөбүз. Жана биздин өкүл барып сүйлөшүп, ошол жерде жакшы түшүндүрүү берип, документтерин алып, ал чечиле турган оңой бир маселе. Ар бир, кыскасы, ар бир областта биздин өкүлүбүз бар. Катталуу боюнча проблема болбойт. Катталуу боюнча проблема болбойт иншалла. Ар бир эле жараныбыз эле умрага барабыз десе, биз барып үйүнө жакшылап түшүндүрүп берип,
Даже эгер өзү келе албайм десе, бар документтерин алып кетүүгө да даярбыз. Машалла, машалла. Мына сиздерге эгерде барып келиш тагын кыйын жол болсом, каяка барсам билбесеңиздер, анда болгон экран астындагы номерлерге эле чалат экенсиздер. Биз ушул областтан, ушул шаардан десеңиздер эле, өкүлчүлүктөрү барып сиздердин документиңиздерди алып каттап коёт экен. Бул да болсо өтө жакшы. Анан иштөө вактыңыздар, иш вактысы кандай? Иш вактыбыз, иш вактыбыз эртеңки саат 9:00 кечки саат 7:00 чейин. Бирок телефондорубуз 24 саат ачык. Кандай суроолор болсо, жарандарыбыз кеңири кайрыла берсин. Бардык суроолорго жооп берүүгө даярбыз иншалла. Иншалла. Эгерде кээбирки суроолорду тактайбыз деп, мен дагы инсанмын. Кээбир суроолор балким лажикке бербей калдым. Ал суроолорду сиздер дагы тактап алсаңыздар болот. Анан мисалы кээбирки балдар буюрса мына ата-энелерин акыркы учурда көп ажага жөнөтүп атпайбы? Эгерде жөнөтө турган болсоңуздар, бул жерден сертификаттардагын жазып бересиздер, а? Эгер ата-энебизге белеке калабыз деп болбосом, атайын ушуна подарок калабыз деп турган болсоңуздар, биз менен байланышсаңыздар, атайын сертификаттарыбыз бар. Ошолор жасап берип, урматтуу атаны, урматтуу аталарыбызга, апаларыбызга белек кылууга даярбыз иншалла. Буюрса, иншалла. Себеби ар бир жаран, ар бир мусулман баласы ата-энесине ажы калып барам, умрага алып барам деген кыял болбой калбаса керек да. Ар биринде ушундай кыялдар болсо керек. Буюрса, сөзсүз түрдө эгерде ниетиңиздер эле тунук, жакшы болгон болсо, бул бир аз эле вакыт, бир аз эле каражат, бирок ата-энеңиздердин ыраазылыгын алып алганга дагы да бир чоң мүмкүнчүлүк десек болот. Сиздер дагы деле Тез Кабар каналын көрүп атасыздар туугандар. Эми бул ажекебиз толугу менен түшүндүрүп кетти. Анан буюрса каттоо бүгүндөн баштап башталды. Каттоо бүгүндөн баштап башталды. Буга чейин каттаган бир канча жараныбыз бар. Орун айткандай орундарыбыз чектелүү, урматтуу жарандар, кызмат саякат жана Тез Кабар менен биргеликте уюштурулган топ менен умрага барам десеңиздер, анда чандаңыздар, эртерээк бизге катталыңыздар. Сиздердин каттаганга биз 24 саат даярбыз иншалла. Бул жерде дагы бир жолу баса белгилей кетейин. Эгер алыс жакта болсоңуздар, кеңири маалымат алам десеңиздер, телефон чалсаңыздар, телефонго дайым жооп беребиз. Телефондон кенен маалымат беребиз иншалла. Буюрса. Ажекем, сиз дагы убактыңызды алып койдук бир аз. Рахмат. Буюрса, ушинтип убакыт бөлүп, бул ажекебизди дагы буюрса рахматыбызды билдиребиз. Биздин компаниянын атынан дагы чоң рахмат. Ушинтип убактыңызды бөлүп, жарандарыбызга түшүндүрүп айтып бергениңизге. Бирок биздин келерки дагы чыгарылыштар көрүп турсаңыздар болот. Анда биз умра кандай аткарылат жана сөзсүз түрдө белгилей кете турган нерсе, умра башчылары тажрыйбалуу болгондуктан, ажекелери тажрыйбалуу болгондуктан умрага барардан алдын бир нече жолу семинарларды өткөрөсүздөр. Аны айтпай калды. Кандай алып барып келиш керек, анын баарын өткөрөсүздөр. Аны айтпай калды окшойт, анда түшүндүрүп беренизки. Умрага барардан алдын, мисалы, адамдарды каттап, жарандарды каттаганыбыздан кийин умрага барардан алдын, бир жума, 10 күн алдын атайын семинарларды уюштурабыз. Бул семинар 2 жолу, 3 жолу уюштурабыз. Ош жактагыларга, ош жакта, бул жактагыларга, бул жакта уюштуруп, ошол жерде эмне алыш керек, ал жака барганда эмне керек болот? Кандай сумка алыш керек? Ошол барып зарядчик телефон кылганда эмне керек? Симканы кантип алабыз? Бул жөнүндө эми бул жерде сиздер сүйлөп башыңыздарды оорутпайлы. Бул жөнүндө ошол семинарда өтө кенен маалымат беребиз. Буюрса. Ошол 2 жолу, 3 жолу уюштурган семинарыбызда умра 14 күндүк умра сапарыбызда эмне керек болот? Кантип барып, кантип келет, ким менен сүйлөшөт, кандай акыбалда өтөт? Ошонун баарын өтө кенен, өтө так маалымат менен түшүндүрүп беребиз иншалла. Жакшы экен. Өзүңүздөр көрүп билип уктуңуздар туугандар. Эгерде сиздерде ниет болуп жүргөн болсо, кайсыл компания менен барам деген болсоңуздар, анда сиздерге кызмат саякат умра компаниясын сунуштайбыз. Жана бул компания менен чогуу Тез Кабар компаниясы бирге уюштуруп жатабыз. Буюрса биз менен чогуу барып, умра сапарыны эстен кеткиз жана дагы белгилеп кете турган нерсе, амалдарга, ошол ибадат амалдарына толук көңүл буруу менен ажы башчылар ар бир мүнөтүңүздөрдү текке кетирбей тургандай, ар бир мүнөтүңүздөр, секундуңуздар соопко айлана турган деңгээлде ибадат кылдырганга буюрса аракет кылышат. Сиздер дагы умрага барыңыздар, ниет кылгандар болсо экран астындагы номерлерге чалыңыздар жана дагы бул компаниянын соц тармактарда эмелери бар, YouTube каналында жана башка Instagram каналдарында бар. Аны биз экран астында калтырып коебуз. Сиздер ошолорго кирип туруп дагы көрсөңүздөр болот. Көптөгөн ата-энелердин рахматын алган компания экен. Ошон үчүн сиздерге дагы ушул компанияны сунуштайбыз.
Ажеке, мен акыркы суроо менен буюшта жыйынтыктайын. Мына бул биз кийип турган жилетти дагы бул бир сыйра өзүңүз түшүндүрүп айтып кетсеңиз. Ажы башын ар бирине берли, ажыларга ар бир. Биздин ар бир ажы башчыларыбызга арнап койгон, ар бир умрачыларыбызга арнап койгон белектерибиз бар. Бул белегибиз болсо, бул биринчи сумка. Бул сумка ошол жанында жүрөт постоянно. Бул жерге жанагы жана базын салып алат. Андан кийин документтерин салып алып, паспортун ушака салып алып, бул өтө жанында алып жүргөнгө өтө ыңгайлуу. Жана биздин логотип менен жайгашуу сумкабыз бар. Мунун мындан сырткары мондай бир китепчебиз бар. Бул китепче ошо дуа китепчеси. Умрада окула турган дуалардын жыйнагы мындайча айтканда. Арабча, кыргызча бул. Арабча, кыргызча аралаш. Бул жерде арабчасы да бар, кыргызча окулушу да бар, жана кыргызча мааниси да бар. Машалла. Өтө жакшы кылып даярдаганбыз. Ушул китепчебиз бар. Андан сырткары мондай биздин үстүбүздө кийип турган желегибиз бар. Бул желектен эмнеге десеңиздер, эми ал жерге барганда эл көп болот. Бири бирибизди жоготпош үчүн, бири бирибизди көргөндөн сразу тааныш үчүн ушундай белекче желекче кылганбыз. Мондай биздин бежиктерибиз бар. Бул ошол умрачыларыбыз мойнуна тагып алып, бул жерде биздин Саудиядагы номерибиз болот, Кыргызстандагы номерибиз болот. Кайсы бир умрачыбыз эгер кокус бир адашып кете турган болсо, ошол номерлерге чалып бизге байланышып сразу биз менен байланышат. Машалла. Коопсуздук деген. Коопсуздук маселеси. Мисалы, ал жерде биздин Саудиядагы кызматкерлер номери болот. Ошол адашып калса кокус любой бир жараңга моо номерге чалып бер десе, ал жерде милициялар тил билбесек дагы көрсөтсөк эле болот, алар чалып берет. Биздин кызматкерлер келип, ошол жерден бир умрачыбызды алып кетет иншалла. Бирок умрага барардан алдын ар бириге түшүндүрүү иштери болот. Ал жерде семинарда кантип алып жүрөт, кандай болот, канча күн уланат, кайсы күнү кайсыл жерде болот. Умра дегенде негизи баягы эми бул жерде баягы умрага бара электер дагы көп болушу мүмкүн. Ошол ар бир адамга умрага барганга мындай сабактар толук кандуу түшүндүрүлүп берилет. Өтө жакшы экен. Анан да бул умра компаниясынын белеги 5 литрлик замзам суу дедиңиз. Ооба, Саудиядан белек кыла турган белегибиз болсо, бул жерде турганда замзам суу, 5 литр замзам суу беребиз. Замзам суу да сатып албайт умраларыбыз, умрачыларыбыз буйурса, замзам суу да биздин белек болуп алып келишет иншалла. Машалла, жакшы. Анда сизге дагы чоң рахмат, жыйынтыктай берейли анда. Алла разы болсун сизден дагы ушинтип элдин кызматында жүрөсүздөр. Пайгамбарыбыз айтат: "Мен далла аля хайрин кафаилихи" дейт. Ким жакшы бир ишке себеп болсо, ошол ишти аткаргандай сооп алат. Мына биз билебиз, тез кабар буга чейин дагы 2 жолу ушул умрага барып келген. Буйурса мунусунда ошол тез кабар жана кызмат саякат компаниясы чогуу уюштуруп атабыз. Сиздер да ошончо адамдардын умра аткарганына себеп болгонуңуздар үчүн Аллахым сиздерге дагы көптөгөн соопторду жазып атат. Амин. Кылган элибизге, коомубузга кылган кызматыңыздар өтө жогору. Алла разы болсун, өмүрүңүздөргө Аллахым береке берсин. Амин. Айтканыңыздар экенсиң ажеке. Буюрса ар бирибиз ниет кылып, жылда умрага барганга дагы аракет кыла берели. Негизи буюрса умра сапары аябай кызыктуу болот жана ата энеңиздер жөнөтсөңүздөр дагы ата энеңиздерди өзүңүздөр көрүп турасыздар, кандай абалда, кайерде жүрүшөт, кантип амал кылып атат. Негизи баягы бир нерсени жасай электе мурда көп деле мындай эме кылыштын кереги жок, бирок бул компания өтө сапаттуу, тейлөөсү дагы сапаттуу, ибадат дагы толугу менен сапаттуу кылып аманат менен алып барып кайра аман эсен жеткиргенге буюрса аракет кылышат. Алла таалам баарыбызга умрага барганга насип кылсын. Амин, амин. Иншалла. Анда эмесе сиздер эгерде катталуу боюнча болсо, экрандарга номер астындагыларга чалып, тезинен катталганга аракет кылыңыздар. Болушунча ким эрте катталса буюрса көбүрөөк сооп болуп турат буюрса. Анан акыркы катталуу кайсы күнгө чейин болуп калат? Акыркы ошондо иншалла сапарыбыз 12 октябрь болсо, октябрдын бирине чейин катталса болот. Азыр убакыт бар, бир ай убакыт бар. Сентябрь ичинде октябрдын бирине чейин катталса боло берет. Угуп алдыңыздар. Сентябрдын азыр мына бүгүн сентябрдын 3ү болуп калды, эми башы сентябрдын, бирок бир ай убакыт бар экен, катталып төлөмдөрдү төлөп жол жобосун өзүңүздөр дагы чалып сурап алсаңыздар болот. Буюрса кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху.